Бүгүн Бишкекте жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун коопсуздук кеңешинин катчыларын жыйыны болуп өттү. Алгач иш-чара эки тараптын салтанаттуу кол алышу азем менен жана сүрөт көтүшү менен башталды. Андан соң делегация башчылары жыйындын күн тартибине киргизилген суроолорду талкуулаш үчүн тар чөйрөгө чогулушту. Белгилей кетсек, бүгүнкү отурумдун жүрүшүндө эл аралык экстремизм жана терроризмге өзгөчө көңүл бурулду. Жыйын Кыргызстандын коопсуздук кеңешинин катчылыгынын башчысы Дамир Сагынбаевдин төрагалыгынын алдында өттү. Ошондой эле отурумга уюмга мүчө болгон Таджикистандын, Россиянын, Казакстандын, Беларусь жана Армениянын коопсуздук кеңешинин катчылары катышты. Буга кошумча уюмдун башкы катчысынын милдетин аткаруучу Валерий Семириков да катышты. Жалпысынан отурумдун жүрүшүндө 8 документке кол коюлду. Коопсуздук кеңешинин катчылары белгилешкендей, кол коюлган документтердин эң маанилүүсү бул Таджикистан менен Афганистан чыгарасындагы чыңалууну төмөндөтүүгө багытталган документ болду. Между главами делегации состоялся обмен мнениями об актуальных вызовах и угрозах. Борбордук Азия чөлкөмүндө туруксуз абалдын сакталышына мурункудай эле Афганистан себепкер. Жыйындын катышуучулары мындан арыдагы тыгыз координацияда иштеп, бирдиктүү чечимдерди кабыл алууну чечтик. Муну менен биз уюмдун аброюн эл аралык аренада жогорулатышыбыз керек. Жыйын жалпысынан достук маанайда өттү. Ага катышкан баардык кесиптештериме ыраазычылык билдирем. В этом году впервые провели операцию «Наемник». Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун мүчө мамлекеттеринин аймагында террористтик активдүүлүктү жана согушчандарга бөгөт коюу үчүн наемник операциясы ишке кирген. Анын башкы максаты террористтик уюмдардын кылтагына илинген жарандарды мекенине кайтаруу жана алардын ишмердүүлүгүн жок кылуу. Бул операция ийгиликтүү иштеп жатат десем жаңылышпайм. Эң башкысы согушчандардын ресурстук базалары жок кылынды. Бул иш аракет максатына жеткендиктен бул операцияны белгисиз мөөнөткө чейин уланталы деп пландап жатабыз. Ошондой эле бүгүнкү турумдун жүрүшүндө баңгизаттардын мыйзамсыз жүгүртүлүшү менен ыкчам күрөшү, мыйзамсыз миграция жана киберкылмыштуулук маселелери да талкууланды. Буга кошумча делегация башчылары ЖККнын быйыл ноябрда Бишкекте өтө турган жыйынына ар кандай тармактагы сунуштарды даярдашты. Мери Мамбетова, Ирван Кемелбеков, НТС.